Арваңыздар, ұрматты оқушылар, білім қадырын оқыған білер, зер қадырын тоқыған білер деген жақшы сөз бар Қандай ғана ғырда ал билимге болгон білімге жоготпойсуңар деген ишеничтемин мен кыргыз тил жана адабият мугалими беккелди уулу билимбек мұғалімі алгачкы сабагыбызды бир сегиз сап ыр менен сөзің сөзүңө сөзүң айкашып турса жалганып ойлар қош қанат байлап учаттыр не бір түр сезим қуаныч қайғы байланып таптырбай кетсе таштаған босы ұзақтыр. Айтылған сөзді, атылған оқ деп білемін, Қайтарам десем осыз тұра білегім. сүйлөмүң ұғып, сүретін тартып берген бар ичиңе қатып, сыр менен бір өмір, сөз менен кеміп сөз менен толып жүремін Сөздің қасиетінен айланса болот ә? ұшыл ұрсаптарында кезіккен айрым түшініктерді еске алып біздің бүгінкі сауағыз грамматиканың қайсыл бөліміне тешелі экенин анықтасақ болуы. Сөздердің айқашы, сүйлөм деген түшініктер жүрет, сүйлөмдүн тайяты жөнді сөз болууда қана ойланауыз. айрым учурда көрі ғана жетиштүү жақшылап карайбыз О балдар синтакс бөлүмүнө киришип жатабыз синтаксис термини грек тилинен алганда байланыш катыш деген маанини туюндурат ал синтакстик бирдиктерди башкача айтканда сөз айкаштарын сүйлөмдөрдү сүйлөм мүчөлөрүн алардын түзүлүшүн байланыш жолдорун изилдейт жана үйрөтөт синтакс изилдей турган объектилерне ылайык үч бөлүмдөн турат сөз айкашынын синтаксиси сүйлөмдүн синтаксиси сүйлөм мүчөлөрүнүн синтаксиси биз сабагыбызды алгач сөз айкашынын синтаксисинен баштайбыз урматтуу окуучулар жалпы республикалық тестирлөөдө бир балл өте маанилүү екенін жакшы билесиңер бирок ошого қарабай, 11 биринчи класска барганда эки ай курска бара калам же ә, болбосо аябай бир жылда мыкап таярданам даярданам деген өңдүү шылтоолор менен бардығы мезгілге калтырып жүргөндөр өтө көп ә, бирок силерде синтакс бөлүмүн мынакей толық баштан аяк өздөштүрүп алганга мүмкүнчүлүгүңөр бар, бар Бұл бөлім бойынша еш болбоду дегенде 5 суроо келет егер де сөйлемдердің мыктылап өздөштүрсөңөр сүйлөм сөйлем толықты бөлімде артышылық айы синтаксис синтаксистердің логикаңарды өстүрөт ал эми негізгі бөлігі бөлүгү ушул логикага негізделген. Анықтан балдар телеге жакыныраак отырғыла айтылған маалыматтарды жақшылап қауыл алып негізгі малыматтарды өзүңөргө жазып алгыла бүгүнкү сабагыбыздын темасы сөз айкашы жана анын мүнөздүү белгилери силер бүгүнкү сабактан сөз айкашы боюнча маалымат алып анын негизги өзгөчөлүктөрүн биле аласыңар сөз айкашын башка синтаксистик бирдиктерден ажырата билип сөз айкашы боюнча туура синтакстик талдоо жүргүзүү көндүмдөрүнө ээ болосуңар жана сүйлөмдөрдө берилген асыл ойлорду өзүңөргө кабыл алып турмуштук маанисин түшүнөсүңөр мекен деген эмне Бұл сөздің лексикалык мааниси туулуп өскөн жер жақшы жакшы билебиз бирок ал ар бир эле адамдын бардык эле улуттун тагдырына буйруй берген шыбага эмес экенин аңдабай жүргөндөйбүз эми ушул сөздүн грамматикалык маанисин алсак зататоч конкреттүү зататоч жалпы жалпат, атош жөндөмөсүндө турат эми ушул сөзгө Деген қошысоқ, мекенді сүйі деген сөзді кошсок мекенди сүйі деген улуу жаралады. жаралат эгемен қатары, катары көчүбүздү ұлап келе жатканыбыздын негізі бәлкім ушул сезім болса керек Біз биз дагы мекенибизди сүйөбүзбү албетте эми мына ушул жерден мекен мекенді сүйүү біз мекенибизди сүйөбүз деген синтакстик бирдиктерди көрүп тұрабыз. Бұлардың бірі биринен айырмасы эмнеде мекен бул толық маңынды сөз мекенді сүйі сөз айқашы биз мекенибизди сүйөбүз бұл сүйлөм Біз ошол бүгүнкү сауағызды сөз айқашынан баштайыз. сөз айқашы деген емне. Екі эки ашық толық толук сөздердің қандайдыр бір бир тұйындыру айқашы айкашуусу сөз айқашы деп атылады. мисалы жанагы сөзді алсақ мекенді сүйі эки сөздөн турган өзүнчө сөз айкашы толук маанилүү сөз толук маанилүү сөз сөз айкашы келип чыгат куш канатсыз же жалгыз канаты менен уча албаган сыяктуу эле сөз айкашы да толук маанилүү сөздөрсүз башкача айтканда эки компонентсиз түзүлбөйт алгач жогоруда берилген аныктамага таянып сөз айкашынын эң негизги белгилерине токтолуп өтсөк сөз айкашы Екі жаңдан ашық толық толук сөздерден сөздөрдөн мисалы бабаларыбыз жандарын беришкен 3 сөз мекен үшін жандарын беришкен төрт сөз сөз айқашы. Қанча сөзден тұрбасын, эки ғана компоненттен турат бабаларыбыз биринчи компонент жандарын беришкен экинчи компонент бабаларыбыз жандарын беришкен өзүнчө сөз айкашы мекен үчүн биринчи компонент жандарын беришкен экинчи компонент мекен үчүн жандарын беришкен өзүнчө сөз айкашы сөз айкашы эки түгөйдөн турат багындыруучу түгөй жана багыныңкы түгөй багындыруучу түгөй сөз айкашында негизги мааниге ээ болуп өзіне байланышкан сөзді маанилик жақтан да грамматикалық жақтан да бағындырып тұрады. багыныңкы түгөй багындыруучу түгөйгө маанилик жақтан да грамматикалық жақтан да баш ийип анын ар түрдүү кырдаалын туюндуруп тұрады. мисалга кайра эле жанагы сүйлөмүбүздү алалы бабаларыбыз багындыруучу түгөй жандарын беришкен багыныңкы түгөй эскертүү сүйлөмдүн ээси негизги мааниге ээ болғандықтан дайыма бағындыруучу болот мекен үчүн багыныңкы түгөй жандарын беришкен багындыруучу түгөй сөз айқашы толық маанилүү ғана сөздерден түзүлөт Толық маанилүү сөз өз алдынча турганда қандайдыр бир суроого жооп берет сүйлөмдө қайсыл бир сүйлем мүчөсүнүн милдетин аткарат Емне кылышкан жандарын берішкен, эмне үчүн мекен үчүн кимдер бабаларыбыз демек жардамчы сөздер, қызмат сөздер өз алдынча сөз айқашының бір компоненті боло албайт урматтуу оқычылар, келгиле біргелікті, берілген лексикалық бірдіктерден толық маанилүү сөздерді ажыратып алып андан соң сөз айқаштарын түзіп, анын негізінде сөйлемді оқимыз. Берілген сөздерді бірінші оқып алсақ, ешқандай ие емес эми биз сүйлөмдүн баяндоочун таап алышыбыз керек эмне кылып жатышат кылып жатышат болбойт э кол кабыш кылып жатышат бир компонент кылып алсак болот кол кабыш кылып жатышат кимдерге кол кабыш кылып жатышат бул жерден карыларга э карыларга кол кабыш кылып жатышат өзүнчө сөз айкашы кайсыл карыларга кол кабыш кылып жатышат Қалған қарылар болбойт ә улгайып калган карыларга болот улгайып калган карыларга өзүнчө сөз айқашы. кимдер кол кабыш кылып жаштар жаштар кол кабыш кылып жатышат сөз айқашы. Қайсыл жаштар жергіліктүү жаштар дек жергиликтүү өз алдынча е, ээ суроого жооп берет жергиликтүү жаштар өзүнчө сөз айкашы Қайсыл жаштар дағы? Ә? айыл кыштактардагы жаштар э Қош сөз айыл кыштактардагы жаштар а қайсыл айыл кыштактардагы алысқы айыл кыштактардагы өзінші сөз айкашы а качан кол қылып кылып жатышат учурда азырқы э азыркы учурда кол кабыш кылып жатышат демек мынакей балдар биз сүйлөмүбүздү эми өз алдыбызча берилген толук маанилүү сөздөрдү мааниси боюнча дал келтіріп, сөз айкашын түзүп көрөлү узатып коюу болбойт э аппақ эмне болот аппақ пахта толық бука дейт болобу толық бұқа десек оқшашқан окшошконсуп атат бирок буканы толық деп айтпайбыз э ә? толук адам болот толук адам туура сексендеги балалық дейт э ә? болбойт сексендеги қария. алтын балалық, алтын балалық, баш көтөрбөй эмне кылуу узатып коебу Жоқ. баш көтербей, иштөө Жалбырақтар эмне кылат Жалбырақтар созылды деген болбойт э болбойт шуулдайт шуулдайт жалбырақтар. конокту узатып коюу жибектей қария дейт жоқ болбойт а? жибектей қария болбойт да жибектей созылды өткүн эмне болды? Өтті. Арық адам болбайды ал өзінің жуын тапқан, демек арық бұқа. азаматсыңар балдар сөз айқашын төрт түрде классификациялаймыз сөз айқашының түзіліші бойынша, сөз айқашының мүні өзі бойынша, сөз айқашының формасы бойынша, сөз айқашының синтаксистік байланышуу жолдары бойынша. азыр ар бирине токтолуп чыгабыз Сөз айқашының құрылысы бойынша жөнөкей сөз айқашы жана татаал сөз айқашы болып екеуге бөлінеді. Біз мында сөз айқашы қанша сөзден түзілгендігіне көңіл бөрамыз. Мекенді сүйі екі сөзден тұрады, демек жөнөкей сөз айқашы. 30 алма. Қоз жаратылыш Бардығы екі сөзден тұрады. Ал эми сүйі үш сөзден тұрады. 35 алма көз жоосун алған жаратылыш өзіңір көріп тұрғандай, екі сөзден ашық сөздерден туруп атады. демек татал сөз айқашы. сөз айқашының формасы боюнча үчкө бөлүнөт атоочтук сөз айқашы, тақты тактоочтук сөз айқашы, жана етіштік сөз айқашы. Біз бұл жерде сөз айқашын түзіп тұрған сөздөрдүн багындыруучу түгөйү қайсы сөз түркүмүнөн екендігіне көңіл эгерде зататооч сынаточ санаточ ататоч сөздөрдөн болсо ал атооштук сөз айкашы болот багындыруучу түгөйү тактоош сөздөрдөн болсо тактоштук сөз айкаш болот эгерде багындыруучу түгөйү этиш сөздөрдөн болсо анда ал этиштик сөз айкашы болот сөз айкашынын мүнөзү боюнча экиге бөлүнөт эркин сөз айкашы туруктуу сөз айкашы биз мында сөз айқашын тұрған тұрған сөздердің айтқанда компоненттерін компоненттерін ордун алмаштырууга сөздермен сөздөр менен мүмкін мүмкүнбү мүмкін емес эместигине көңіл бурабыз мисалы балта кеспейт дейді. Мұны өзгертсек болады. балта кесет балта кыйбайт Жа ара кеспейт деп қойсақ болады. Себебі сөздер өзүнүн түз лексикалық маанисинде қолданылады. Алеме ал мурдун балта кеспейт деп қойсақ Бұл сөзді біз өзгөрт албайбыз Себебі, даяр қаражат қатары ғана қолдан Бұл Бұл бізге чейін қалған қалған сөз Мұрдың балта ғи байт деп айт деп айта албайбыз Мұрдың ара кеспейт деп айта албайбыз ә? Бұл бул деген мане тұйындырат. Ақшасы түшіп қалыптыр, чынчыл адам Бұл булардын бар сөз айқашы. ал эми десек бұл деген сөз Тұрқты сөз жүрегі қалып калыптыр деп айта албайбыз таш адам дегенді біз таш адамда өзгерте деп албайбыз демек тұрықты сөз айкаштары өзүнүн мұрдағы қалыптанған калыбын еш өзгертпейді сөз айқашының байланышуу жолдору боюнча гейінкі сабақта токтолобуз азыр буга чейинки берилген теориялык маалыматтарды бышыктоо максатында көнүгүүлөрдү иштеп көрөлү асыл ташка кир жукпайт абдан тасын айтылған сөз сен таза болсоң таза қылбайды. қаласың байды. эмне кылбайт байды. эмне жұқ байды. Емнеге эмнеге байды. асыл ташка эми сөз айкашын түзөлү жұқ жұқпайт Өзінші сөз айкашы багындыруучу сыңары кайсыл кир э сүйлөмдүн ээси кир эмнеге асыл таш асыл кир болу, асыл ташқа кір болу жоқ. асыл ташқа жұқпайды. сөз айқаштарын түзелі. кир жұқпайды. Өзінші сөз айқашы. сөз айқашының түзілішіне қарай. Қандай? Қанша сөзден туруп Екі сөзден сөздөн туруп атат демек көй. сөз айқашының формасына қарай. Бағындырушысыңары қайсы сөз кир кир еміне? Ова, зат атооч э ә? демек атооштук сөз айкашы сөз айкашынын мүнөзүнө карай кир жугат деп койсок болот э ә? өзгөртсөк болот демек бул эркин сөз айкашы кийинки сөз айкашын алалы эмне асыл ташқа жукпайт өзүнчө сөз айкашы сөз айкашынын түзүлүшүнө карай канча сөздөн туруп атат сөздөн демек татал. сөз айқашының формасына қарай, багындыруучу сыңары жұқпайды, эмне қылбайды, демек етіш сөзі, демек этиштик сөз айқашының айкашынын өзіне қарай, еркен сөз айқашы. Сөз эмнеге бұл сөздер өзінің тіке маанисинде ғана, лексикалық маанисинде ғана қолданылды. бектур беш өрдегін ұшырды, деген сүйлөм Бірінші толық маанилүү сөздерге ажыратып алабыз жаңылып калбашыбыз үчүн Емне қылды? учурду емнесін учурду өрдөгүн учурду канча өрдөгүн беш өрдөгүн деп талдасақ болмок Бірақ бұл жерден егер антип бектур көлдүн жээгине барып алып қолға баккан өрдөктөрүн учуруп аткан болуп калат бул жерде біз калп айтты деген сөзді түшүндүрүп жатамыз. демек бектур эмне қылды? беш өрдөгүн учурду беш өрдөгүн учуруу бір сөз өзүнчө толық маанилүү сөз ким бектур бектур беш өрдөгүн өзінші өзүнчө сөз айкашы багындыруучусу түгөйү қайсыл болады. бектур э ә, сүйлөмдүн дайыма багындыруучу болады. анда сөз айкашын талдайлы бектур беш учырды. өзінші өзүнчө сөз айкашы сөз айкашынын түзілішіне қарай. албетте төрт сөзден туруп татаал сөз айқашының формасына қарай бектур бул зат атошч э энчилүү ат демек атоштук сөз айкашы сөз айкашынын мүнөзүнө карай биз беш өрдөгүн ұшырды деген компонентін өзгөртө албайбыз демек бул туруктуу сөз айкашы эмесе бүгүнкү сабакта берилген маалыматтарды дагы бышыктоо мақсатында, мен силерге жалпы республикалык тест тирлөөнүн үлгүсүнө салып суроолорду берейин викторина ойнойбуз баарыбыз бирдикте жогорку балл алууга аракет кылалы сөз айкашында канча түгөй болот албетте муну билесиңер э эки гана компоненттен турат дедик демек эки азаматсыңар сөз айкашынын багындыруучу түгөйүн белгиле көз байланган мезгил көз көз байланған, мезгіл, байланған. Қайсынсы? албетте байланған мезгіл десек мааниге ээ болбой көз байланған мезгіл деген өзүнчө сөз айқашы. демек бұл жерден мезгіл бағындырушысы азаматсыңр кийинкисине өтеміз Берілген бұштықты қайсыл сөзменен толықтасақ, толуктасак туруктуу сөз айкашы түзүлөт эстейбиз туруктуу сөз айкашынын компоненти э ә? орун алмаштырууга мүмкүн аларды жарык маңдайы жарық. дөңгөлөк жарық. ай жарық. тумшугу жарық. дейт албетте жерден маңдайы жарық деген сөз туура болот себеби маңдайы жарык деген бул жылдыздуу адамды айтабыз ә? маңдайы жарық. а вариантын бе а вариантын кийинкиге өтеді ұшындай дем ұлай бергілі қайсы варианттағы сөздер сөз айқашы бола албайды чай чейін, отын жаруу жақсылыққа қол сунуу бір заматта мынакей бар тең эле эки сөздөн турат э ә? кээ бир албетте бір заматта деген сөз өзінші сөз қашы бола албайт Себебі, татал сөз жанында компоненті жоқ мындайча айтканда Ақырқы вариантын кабыл алауыз. Бір заматта уланталы Қайсы варианттағы сөз қашы, маанилик жақтан қата олу эсептелет итке мені, атқа отыру, тапшырманы атқару, су ташу. суу тура, э ә? тапшырманы атқарабыз тура итке минүү итке бе? албетте ушул жерден силер алдатып ушун вариантты белгилешиңер мүмкін, бирок бұл туура итке минүү деген Бұл жакырланып калуу деген сөз а атка отуруу атка отурбайбыз э атка эмне кылабыз минебиз демек ушул вариантты кабыл алсак болот атка отуруу экинчисин белгилейли Атоштық сөз айқашын белгиле гүл сүйген, жакшы ырдады гүл сүйген алиман кеч күздө дейт демек не кылабыз багындыруучу түгөйүн таап керек бірінші. ырдады бул этиш э ә? Гүлді сүйген болот мына алдатып койбошуңар керек Гүлді сүйген, демек багындыруучу сүйгөн ал деле этиш Бұл жерден кеч күздө деген сөз күздө Алдағы болып болбойт гүл сүйгөн алиман ә? алиман багындыруучу түгөйү зат ә? атооштук сөз айкашы үчүнчү вариантты туура деп кабыл алалы берилген сүйлөмдө канча сөз айкашы бар улууну урматтаган адам кичүүдөн сый көрөт бул жерде алты сөз берилген бирок ал бизге канча компоненттен турганы маанилүү кеттік сый көрөт кичүүдөн сый көрөт адам сый көрөт улууну урматтаган адам демек төрт сөз айкашы бар деген жоопту алып көрөлү э жок жаңылыптырбыз карап көрөлүчү биз эмнеден ката кетирдик ооба сый көрөт дегенде өзүнчө сөз айкашы катары карап койдук жок ал бир гана компонент татаал этиш э демек кайра башынан баштайбыз кичүүдөн сый көрөт адам сый көрөт улууну урматтаган адам бизде үч гана сөз айкашы бар экен жоопту кабыл алабыз бали азаматсыңар миң жолу жыгылып миң жолу кайра турушубуз керек ушинтип жатып билим калыптанат урматтуу окуучуларым сөз айкашы боюнча негизги маалыматтарды алдыңар деген ойдомун билим кайда болсо бийиктик ошол жерде экен ар дайым бийиктикке умтула бергиле бүгінгі менен бүгүнкү Кейінгі жыйынтыктайбыз кийинки телесабактан жолугушканча бар болғыла.